Ассалому алейкум, Турар ТВнын көрүүчүлөрү, кандайсыздар? Баарыңыздардын кутман күнүңүздөр менен, туугандар. Талас областы, Манас району, Покровка, туугандар. Ушу Покровкада мынакей 20 сотик жер сатыкка чыгып атат. Бул жака келиш үчүн, туугандар, бул жак негизи Кызыл Туу деп коет, Кызыл Туу көчө вверх деп коет. Негизи бул жак мына Баласарунун көчө жолу, мына Баласарунун трассасы. Ушу трасса менен эле больницаны көздөй кайрылсаңыздар, Кызыл Туу көчөгө түшөсүздөр, туугандар. Ушу Кызыл Туу көчөгө түшкөндө мына кичинекей бир поворот бар, түштүктү көздөй жүргөн поворот бар. Ошо поворотко түшүп эле келсеңер, мына сырт менен, туугандар, мына ушул жака келесиздер. Бул жакта негизи Тахир деген жигиттин тамы салынган, жаңы там. Анан жанында Жалил деген жигит, мына эки там. Мынакей ушул эле эки тамдын артына ушундай чоң фундамент куюлуптур. Кухняга да, анан мынакей чоң тамга да кошулуп куюлган фундамент бар экен. 22-ге 11би, ушундай размер. Анан 20 сотик экен бул общий аянты. Азыр дагы бир аз каерден каерге чейин көрсөтүп берип коеюн. Бул тарабы болсо, туугандар, мына жерде арык бар экен кичинекей. Ушул арыктан анан фундаменттин артынан примерно бир 4 метрдей нарыраак экен бул тарабы. Анан бул тарабын көрсөтүп берем азыр. Мына фундаменттин үстүнө чыгып көрсөтүп берип коеюн бир сире. Анан бул тарабы, туугандар, мына ушу мындай кылып тороп койгон экен. Бул жакшы, ушу менен улантып, мынакей алып кетсеңиздер болот экен. Мунун этеги ошол жакта экен да, кыскасы, мына мунун этеги ошол жакта экен. Ошо менен мынайынан барып, анан бул арык көчөгө, арыкка чейин. Ошол болсо 20 сотик жер. Анан кожоюну келгенде дагы жакшылап көрсөтүп берет. Эгерде алып калсаңыздар, кызыл китеби бар, баары даяр. Баасы болсо 850 000 сом сурап атат. Ана кеми бар. Телефон номерин экранга калтырып койдум, ошого да байланышсаңыздар болот, байланышып толук маалымат алсаңыздар болот. Мына, туугандар, фундаменти даяр, ошо жаңы эле куюлган экен. Бул жак 20 сотик. Эртерээк байланышкыла, туугандар, алып калганга аракет кылыңыздар. Баасы эле жакшы, 850 000 суруп атыптыр, фундаменти даяр. Ошол. Анан реклама боюнча, туугандар, экранга номеримди да калтырып койдум. Көптөр ушу номерим каяктан тапсам деп калат экен. Мына ошо экранда номер боюнча байланышкыла реклама боюнча. Анан, туугандар, ушул жерде мындай термос калып калыптыр, кимдики болсо да, ушу таанып калсаңыздар, келип алып кетиңиздер мынакей.